албетте кооздогонуңа жараша тазалыгы болуп турса, бул өзүнчө бир кереметте. Анан кийин кооздоп койгон сапырылып турса, окшошпой калат го, жийде албаган үйгө кооздоп койгондой болуп калат го. Жасабай эле койсо деле болот да. Бунун баары расход да, акча турабы? Зачем мага акча коет? Аны көрчү башка нерсеге жумшаса болот. Мисалы эмне, могу жазалгалардын баары эле расход деп эле ойлойм мен. Бүт эле расход да. Лишний расход. Зачем? Көчөлөрдү оңдосун, шаарда көчөлөрдүн баары акыбалы начар да. Ошол эле автобустардын иштери, маршруткалардын иштери отурсаң начар абалда да. Ошого акчаны коротсун. Теперь, конечно, город надо украшать. Это хорошо, что украшает. Ну и помощь тоже нужна, конечно. Надо как-то в разумных пределах все это делать. И в детдома можно, а ну правда, все равно для людей надо, особенно для детишек. Город не украсив, что будет? Некрасиво будет. Детдома, конечно, это в первую очередь, но для детей. Я считаю, что праздник есть праздник. Ну, есть очень все бумаг. Гуле, мухтаж, адам, нарвар, да, писал. Ушулорго жумшаса болмок, анын каражаттычы. Мисалы, могу шаар деле ашыкча кооздоп, ашыкча акча коротконго каршымын да мен. Муктаж адамдарга жумшаса ошол керектүүрөөк мындай. Ошонун бир мааниси, маңызы бар да тоюлат да, чын мындай кооздуктан көрө. Жеке пикирим болсо жөн эле койсо болмок да, кооздо. Кооздуктар эмнеге? Эми бардык нерсе өз мааниси менен болуш керек да. Бывает ли, купить ли харчат кетпет, пошкер, город тоже, аз, был, мамлекеттин транспортын козгонго, аз эле акча кетсе керек, чын эле автобусту же телебусту колдой эметет да, козгойт да. А так мындай көп деле харчат кетпесе керек, бул адамдын маанайын көтөрөт. Жаңы жылдагы шаңдуу жыл өзү негизи эми бул жыл бир жылда бир келет да. Коздоп коюш да жакшы нерсе деп ойлойм өзүм.